Юсаид агрогоризонт долбоору Ошчаны Нарын областарын толу аймактарында Гүнүсканада жашылча жемиш өстүргөн 15 аял фермерлер менен иш алып барат. Өнүктөштүктөн негизги максаты айыл чарбасындагы аялдардын арасында ишкерликти өнүктүрүү жана толу аймактардагы элдин жашылча жемиштерди сатып алууга мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү болуп саналат. Там уже тамагасты, мурун сатып алып иштек, чене өлчөм менен бетчүбүз. Өсүп айдагандан кийин балдар кенен кесир жей баштады. Гүнөсканалар курулганга чейин бир жыл мурда аял фермерлер агрогоризонт долбоорунун тамаркада жашылча жемиш өстүрүү боюнча программасына тартылышкан эле. Бул программанын алкагында аларга тоолуу аймактарда сыйрык өстүрүлгөн жашылча жемиштерди өстүрүү жолдору үйрөтүлгөн болчу. 2015 жылдан баштап бизге ачык талаада иштегенге урук алып жүрөбүз. Кандай айдаш керек, кантип багыш керек, кантип бирөөнү түшүм алыш керек, кантип сакташ керек, бардыгын бизге үйрөткөн. Өзүбүз витаминдүү тамак аш менен камсыз кылдык, айлапа сатып алып атты жана андан ашканын базарларга Нарын шаарына алып барып базарларга өткөрдүк. Долбоордун алкагында анын ар бир катышуучусуна аянты 120 чарчы метр болгон күнөсканалар курулуп берилген. Баягы үйдө кирешиңе дагы жакшы экен. Иштегенде бекер отура жылуу жерден, бүткө жерден, көп жерди иштеткенден көрө аз жерге тыкан кирип, тыкан иштейт экенсиң. Эрежен бирок так билишиң керек экен. Күнөсканаларды иштетүү боюнча окутуулардан өткөн аял фермерлер кийин тажрыйбасын башка аялдар менен бөлүшүп, аларды үйрөтүшүүдө. Исаид агрогоризонттун окууларына баяпат катышып, ошол жерден практика жүзүндө дагы көрүп, өзүмдө кандайдыр бир ишеништер пайда болгондон кийин мен өзүбүздүн айылда кыз келиндерди чакырып, алган билимимди аларга да үйрөтүп жатам. Агрогоризонт долбоору күнөсканалардын курулушуна жана күнөсканаларда жашылча өстүрүүнүн эң жакшы практикалар боюнча консультацияларга кеткен чыгымдардын 70% салды. Калган 30% болсо дыйкандар жабышты.